Макул 71, каршы 2, баары 73, катталды 85. Токтом долбоору жактырылды. Урматтуу депутаттар, көңүл буруп койсоңуздар. Урматтуу депутаттар, бул маселе боюнча коомдо ар кандай кызыл талкуулар жүрдү. Парламенттен чоң көңүл буруу менен күтүп атышты бул маселени депутаттар кандай карайт экен деп. Мен мына добуш берүүнүн алдында дагы, буга чейин дагы өзүмдүн пикиримди айткан жокмун. Бирок себеп дегенде ушул добуш берүүгө, чечимге таасир этпесин деп. Бирок көз карандысыздыктын 34 жылында кандай биздин өлкөбүздө чоң кыйынчылыктар болду, жакшысынан жаманы арбын болду. Мына ушуга биринчи президент катары Аскар Акаевдин күнөөсү аябай чоң. Аксы окуясы боюнча мына мен Аксыдан шайланган депутат катары дагы айтып коеюн, биздин аксылык шайлоочулар дагы абдан буга терең тынчсыздануу менен көңүл буруп атты. Мен ойлойм, биз, парламент туура чечим кабыл алдык деп. Буну эми тарых өзү жооп берет, эл өзү баасын берет.